Кыргыз Республикасынын жаранын жашоо турмушунун деңгээлин, анын жогорулашы, шарт түзүп бериши — бул түздөн түз өкмөттүн милдети. Эшек менен, ат менен деңгээлди баалабаш керек. Мен ойлойм, билим менен баалаш керек. Мына, эгерде кечээги Россия Федерациянын президентинин сөзүн уксак, эң биринчи маселени, демографияны айтып кетти. Бизде, Кыргызстанда, демография боюнча бизде оң тарап, оң жак болуп атат. Мына, бир күндө статистиканы карасак, өсүшү 292 адам, бир күндө прирост болуп атат. 70 адам миграция кетип атат бир күндө. Эми ойлоп көрүңүз, ушул бир күндө төрөлгөн адамдын билими кандай болот келечекте, жашоо турмушу кандай болот келечекте? Өкмөткө айтат элем, көз карашты өзгөртүш керек. Мен айтып кеткем мурда, бизде келечекте төртүнчү өндүрүштүк революция келатат. Ал жерде жаңы ойлор, жаңы технологиялар, жаңы билим келатат ал жерге. Келечекте, мына, эксперттер айтып атат, 153 кесип жок болот келечекте, 153 кесип жок болот деп. Мына, ушул билим берүү тармагын көз карашын башкача карап, ошол багытты терең изилдеп, ошол билим берүү системасын башкача караш керек. Мектептен баштап, профтехобразование, жогорку окуу жайларды карап, системасын карап, келечекте кайсы кесип бизге керек болот деп, мына, ушунун баарын аныкташ керек.